Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, менин кыргыз элим, менин кыргыз журтум. Бүгүн 4-июль 2021-жыл. Москвада, ВДНХда жүрөбүз. ВДНХдагы сиздердин назарыңыздарда турган фонтан, эң сонун, сулуу фонтан, ВДНХдагы «Элдердин достугу» деп аталат. Буюрса, 13-июль күнү Кыргызстанды көздөй жол тартканы жатабыз. Ошого Москвадагы эң жакшы көргөн жерлерибиздин бири ВДНХга келип, кайрадан биз ушул жерге келип жолукканга чейин, Москва, сага рахмат, сак саламат тур деп коштошкону келдик. Кыргыз элим, журтум, сиздерди Москвага тапшырып атам, Москваны Кудайга тапшырып атам. Эмки жыл ушул убакта кайрадан жолукканга чейин аман эсен сак саламат туруңуздар. Сиздер менен эфирде бирге болгон бир муштумдун тарыхый тасмасы. Баардыгыңыздарга бекем ден соолук, Аллахым ар бир пендесин коргоп, жөлөп, таяп турсун.